Тыштыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мерим Асаналы. Учурда дүйнө өнүгүп, билим-илим жаатында көптөгөн жаңылыктар ачылып, адам баласы алдыга кетип баратканы менен 21-чи кылымда кат сабаты жоюлбай, жада калса таамга таанылган адамдар да бар. Алайлык Мариям эже 45-ке жашы келсе да, атына кандай таамга кетерин билмек тургай, бир дагы таамга тааныбайт. Анын апасы оорукчан болуп, мектепке окутпаптыр. Майрамкан эже 5 бир туган. Жашоонун өйдө ылдыгын көрүп, 25 жашында улгайган адамга турмушка чыгат. Убагында өзү да окууга кызыкпаганына өкүнөт. Эми балдарын окуугула деп айтууда. Майрамкан эжеге окшоп, таамга тааныбай калгандар көбүнчө аймактарда көп. Оштого ак жүрөк кризистик борборуна сабаты жоюлбаган 2 жаран кайрылган. Борборго үй бүлөлүк зомбулуктун айынан барышкан. Ал жакта сабаты жок экенин билип, бирөөсүнө алфавитти толук үйрөтүшкөн. Экинчисине үйрөтүүгө үлгүрүшкөн эмес. Теманы кененирээк Оштон Сүйүн Курманбек улантат. Үйүндө эмне иш кылат анан? Үйдө ошо немеге чыгам. 3 бөлмөлүү кичинекей үй. Жол тарабы сокмо дубал менен тосулган. Ичинде мырза тирек алма багы өсүп турат. Бул Ош шаарынын Учар айылы. Ал жерде Майрамкан эже 2002 жылдан бери жашайт. Бул жакка Алайдын Нур айылынан көчүп келген. Отундарды жийип коюпсуз. Бул отундар кыйла көп жыл болду. Турат ошондой. Кышта кандай кантип чыктыңыздар? Кышта свет сая баягындай неме? Печка, ток печка менен чыктым. Майрамкан эже мектепте окубай калып, билим албай өмүр бою таамга таанбай келатканын айтат. Уланын эң көйгөйлүү маселесинин бири. Жалпы билим алуу мүмкүнчүлүгү ага буйрулуптур. Майрам эже, сиз эмне себептен окубай калгансыз? Азыр өкүнөсүзбү ага? Шартыңыз кандай эле кичинекейиңизде? Мен эми кичинемде бирок өкүнөм мындай окубай калганыма. Апам оорукчан болуп окубай калышы мүмкүн да. Баягы эми мен окуган эмесмин. Окууга кызыккан эмес экенмин да. Кызыкканда окусам керек эле, кызыкпай ошо баягы эркелик менен окубай калгам да. Кичинекейиңизде досторуңуз мектепке барганда аларды көрүп мен да барайын деп эмне кылчу элеңиз? Мен эми кичинекемде ал достор менен баягы окууга барбачу болчумун. Барбай анан баягы кетип калган жактарым баягы окубай ушундай кетип силер окуй эле мен окубайм деп эми ошо баягы ошо эч кызыкпаптым да окубайчы. А окубаганыңыз эмне себептен көрөсүз? Эмнеге окубай койдуңуз? Кызыкпадым эле деп атасыз. Андан башка ошо эч мындай кызыгуу жок экен да, кызыкпаппын да эч. Баягы апам окуба, атамдар окуба десе эле окубай, кызыкпай, баягы эркелик менен эле чоңоюп жүрмүн да. Ата энеңиз окуба деген беле? Эми окусаң деле кансың үйдө аз болсуң десе эле баягы окубай жүрө бермин. Азыр өкүнөсүз бекм эмеспи? Азыр эми баягы мына шаарга келгенден бери өкүнчү болуп алдым. Окубайакы бир жерге барсаң баягы кайсы жерде жүрөсүң, кай жерде бар болосуң дегендерди ошондой жактары жакшы экен да. Эми мындай шаарды көргөндө баягы кызыгуу мен башталып атат да. Анан ошо балдарыма айтам, силер окугула, мен окуган эмесмин десем балдарым дагы билбейм кандай окутат. Мен мисалы үчүн балдарымды үйдө теңшербейм, китеп окутасыңбы жок. Анан ошол чоң балам экөө келип окуп калышат китептерди. Китеп алып берем, окугула дейм, эжекелерине айтам мен окуган эмесмин, буларды ушуну үйрөткүлө, мен атым жаза албаймын деп мурун уялчу элем. Эми баягы неме кылган сайын уялбай окуткулачы ушу балдарыма деп, балдарыма кандай окуйт билбейм өзүм, ошо балдарыма айтам окугула деп балдарыма ушинтип айтып сайып айтам. Анан эсепти жакшы билем, эсептей алам. Акчаларды эсепти жакшы эсептейм. Сандарды жаза аласызбы? Сан 1, 2, 3 деп жаза алам. Таамга алфавиттерди жаза албайм да. Мен өзүм атыма кандай таамга кетет билбейм. Мисалы үчүн ушумалда кандай таамга кетет, кандай неме болот мындай билбейм да. Себеби ошол эжекелер деле баягы окуу деп мага ушул маалда эч ким салют бербептир. Өзүңүз канча жаштасыз азыр? Азыр мен 44-45 чыгып калдым окшойт. 70-жылкы болсом ошого чыгып каламбы? 100 чейин эсептегенди билесиз да? Билем, акчаны эсептешти билем. Азыр бир неме болуп көрбөйлүбү? Мисалы менден кагаз алып чыгып туруп
Мына мен колумда жазып турат, ошону окуп көрүңчү. Айттым ого, мен тамга таанык окуй албайм. Сен мындай оралгон менен, мисалы үчүн мына 1-2 билем, 1-2-1-2 деп турат го. 1-2-0-3 деп турат го. Буларды билем. Смен цифраларды жазышты билем, анан тамга таанышты билбейм мен да. Бир дагы тамганы. Тамга таанышты билбейм. Ошону айтатпайм мен, ошол мада мен ушундай кызыгым жок болуптур да окууга. Жок, мисалы мунун ичинен арасынан жок дегенде 1-2 тамга тааныптырсыз? Жок. Кол коюшту билем. Апам ошо мындай кылып кол койдуртканды үйрөткөн. Анан мындай окушту жок билбейм да. Жок дегенде мына А тамганы билсеңиз керек. Мына фамилия деп жазылып турат, экинчи тамга А турат. Эми мага баардык эле тамгалар окшош болуп кете берет да. Мен эми кайсы тамга кайсындай экенин билбейм да. Сиз мына тамга мындай дегениңиз менен мен ошо тамгаларды билбейм. Мага цифрадан суроо берсеңиз, мен цифраларды жакшы билем. Кошуп кемиткенди билесиз да? Ооба, бирге бирди коссоң эки деп мындай кылып кошам да. Апам илгери кол деп ошо кол, мына колуң эсептей деп үйрөтөт эле да. Колум эсептеп үйрөнөт элем. Мисалы үчүн 600 сомго чейин билем. Себеби баягы мен мындай мына акча мына экиге экини коссоң 4 болот деп ушулай окшогондорду билем. Анан мындай тамга жактан жокмун. Саясаттан кандайсыз? Саясатта мисалы. Мисалы үчүн эми баягы телевизордон эмелерден жаңылыкты мындай жакшы укканга аракет кылам да, аракетим бар, угам. Телевизордо жаңылыктардан угам, баягы каналдарды билем. Мына каналда айтам балдарыма, мына каналда эмне болуп атат? Коюп койгулачы деп. Анан мындай бир канал барго, 4+ ошол каналды Кыргызстан деп айтам. КТРКнубу? Ошондо мындай 4+ кыргыз үйгө окшош болот го. Ошол эме экен, Кыргызстан экен деп. Анан мындай тоого окшошту пирамида деп айтам. Мен ошол каналдардан көп нерсе жаңылыктарды угам да. Элтерден, ошо баягы тогологу бар элтер деп жана ошолордон көп жаңылыктарды угам. Ошко качан келгенсиз? Ошко 2002 келгенмин. 2002 келип, анан ушул жакта бир эжемдин үйүндө жүрүп, анан турмушка чыккан. Өзүм мындай уңайган эле кишиге турмушка чыккан элем. Анан ошол менен жашап, эки улуу болдум да. Эми Кудайга шүгүр, улдарым ошол жолдошум аябай азанчы, мындай молдо киши болгон. Ошо мына ак тилекте азанчы болуп, ошо жерде турчу элек да. Анан ошо жолдошум өткөндөн кийин кидети канча жыл жакшы жашадым. Кыйла эле жакшы жашап, ушу өзүм соседтерим жардам берип, өзүм баягы эпчилдигимен бир иштерге кызыгып, ар жерге иштеп кызыгып, анан ушу балдарымды да ушу кызыгып иштетейин, окуйун өзүм. Ушу баягы үйдө отура берсең мал болот экенсиң дегендей, баягы бир жака чыгып өзүм аракет кылып иштеп, ошо аракетим менен иштеп келдим да. Ошо автобузга кассир болуп жүрдүм, автобуздорго, телевизордорго кассир болуп жүрдүм. Күйөөм жолдошум өткөндөн кийин мектепте иштедим, ошо болуп азыр ошол ишканада автобуз жууп иштейм. Майрамкан Сулайманкулованын бейнеси ушундай. Билим албай калган бир эле ал эмес. Буга чейин Оштогу ак жүрөк кризистик борборуна билимсиз жарандар кайрылышкан, бирөөнү алфавитти толук үйрөткөнгө үлгүрүшкөн. Борбордун жетекчиси Дарыха Асылбекова кайрылгандар көбүнчө билимсиздиктен зордук зомбулукка туш болгондор, анан социалдык абалы начар үй бүлөлөрдөн экенин айтат. Бизде буга чейин бир эки өчө болду, бирок бирөөсүн кармап ошону окутуп Бишкектен, Оштон, анча мынча баягы колунда бар адамдардан жардамдарын алып берип окутканга аракет кылдык. Тамганы 36 тамганы полный тааныдык. Бир эле тамга тааныбастан ал бул тамга тааныбаган кыз келиндердин даже колунда документи жок да. Туулгандыгы тууралуу күөлүгү да жок. Күөлүк болгондон кийин паспорту да болбойт да. Эми биз буларга ушу окутканга жардам берип, бирөөсүн ушу окутуп чыгардык. Дарыка Асылбекова кошумчалагандай, аталган кризистик борборго мындан 2 жыл башта 13-14 жаштагы бала да келип түшкөн. Анын дагы билими жоюлган эмес дейт. Бирок ага түрдүү себептер менен тамга таанытканга үлгүрбөй калышкан. Жетекчи учурда Кара Суу районунун Коргон Төбө, Найман айылдарында мектепке барбай жүргөн балдар бар экендигин белгилейт. Керек болсо алардын арасында тамга тааныбаган жарандар да жүргөндөрү кездешет.
Бул боюнча Ак Жүрөк кризистик борборунун кызматкерлери маселе көтөрүп, аталган айыл өкмөттөрдүн башчыларына ушул маселени жөн көрүү боюнча билдиришкен. Ушул материалды жасап жатканда Карасуу районундагы Шарк айыл өкмөтүндө да 60-тан ашкан киши да тамга тааныбастыгы айтылды. Ал эми Ош шаарында мектепке барбаган 3 окуучу бар. Бул тууралуу шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы Куштарбек Кимсанов билдирип, эмне үчүн окубай тургандыгын мындайча түшүндүрдү. Бул 3 мектеп курагындагы окуучунун 2-сү атайын медициналык заключениеси бар оорулуу балдар. Алар окуганга болбой тургандыгы аныкталган жана жакындары тарабынан ал үй бүлөдө тарбияланат. Ал эми 3-сү болсо социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары болгондугуна байланыштуу аны атайын ал мектепте окуусун улантуу максатында атайын Араван районуна багуу алууга берилген бала. Ош шаарында мектепке барбай койгон балдарды аныктоо кыйын. Анткени ар кайсыл райондордон келип, кимиси кандай турмуш кечирип жаткандыгы тууралуу маалыматты тактоо кыйынга турат. Бирок Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы көчө балдары былтыркыга салыштырмалуу 2 эсеге көбөйүп кеткендигин билдирди. Алардын билим алып жаткандарына эч ким кепилдик бере албайт. Ошентсе да шаардык ички иштер башкармалыгынын социалдык коргоо жана билим берүү башкармалыктарынын кызматкерлери окууга барбай калган балдарды окууга тартуу боюнча жылына 2 же 3 жолудан рейдтерди өткөрүп турушат. Сабакка барбай калды же болбосо окууга тартылбай калды деген балдарды бизде ар бир мектепте социалдык педагогторубуз дагы бар, тиешелүү класс жетекчилер, андан сырткары завуч, директорлор дагы тиешелүү иш-аракеттер жүргүзөт, өзүнүн мектебинин айланасындагы балдарды тактаганга аракет кылат. Мисалы үчүн мектеп курагындагы бала ошол мектептин айланасындагы үйлөрдө жашаган болсо, ал эмне себептен мектепке барбашы мүмкүн деген суроо аларды албетте кызыктырат жана эгерде кандайдыр бир маалымат бар болгон болсо, дароо ички иштер башкармалыгына маалымат берип, алар тиешелүү иш-аракеттерин жүргүзүшөт. Дейт Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы Куштарбек Кимсанов. Педагогтордун айтымдарында бала билим албай калгандыгына ата-энесинин социалдык турмушу терс таасирин тийгизет. 10 жылга жакын билим берүү тармагында эмгектенген Акбермет Козубаева окуучу үчүн ата-эненин да мугалимдин да өзүнчө орду бар деп мындайча ой менен бөлүштү. Баланы мектепке алып барууда бул ата-эненин милдети. Мектепке алып баргандан кийин бул мугалимге эле таштап койбош керек, ата-эне көп өтө чоң көңүл бөлүш керек. Үйдө бардык тараптан көңүл бөлүш керек, сабагына да жардам бериш керек, тарбияны да тура бериш керек. Мектепте например 4 саат боло турган болсо, үйдө башка мезгилде толугу менен үйдө болот. Эгерде ата эне жакшы көңүл бөлбөсө, ал бала мектепте жетишип атабы жетпей атабы көңүл бөлбөгөндүктөн мектепке барбай да калышы мүмкүн, ойноп жүрө бериши мүмкүн, сабагынан жетишпеши мүмкүн. Ошентип бала мектептен да кызыкчылык кетип калышы мүмкүн. Азыркы заманда сабаты жоюлбай эле эмес, керек болсо тамга тааныбай калгандар бар экендиги талкууга алаарлык маселе. Тилекке каршы андай жарандарыбыз бар экен. Серепчилер муну жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн шалаакылыгына байланыштырышат. Анткени алар ар бир кыймылды көзөмөлдөп туруш керек дешет. Сөз Ак Жүрөк кризистик борборунун директору Тарыйка Асылбекова. Мамлекеттик деңгээлде болгондо биринчи инстанцияга келип да калат да айыл өкмөтүнө. Айыл өкмөтүнө эгер райондо болсо, шаарда болсо жана кварталдык комитеттер, домкомдор ошолордун иштебегендиги да. Кайсыл үйдө ким төрөлдү, учетко алыныш керек, кайерден больницадан чыккандан кийин справка менен чыгат. Справка менен чыккандан кийин ошону бир врачтар көзөмөлгө алатпы? Медициналык кызматкерлер да бул жерде күнөлүү. Мектептин образование күнөлүү, ошол жерле айыл өкмөттүн жетекчилери да күнөлүү деп ойлойм да, кызыкпайт. Кыргызстанда ар бир жарандын билим алуусуна кепилдик берилген. Бирок ата-энелердин кыска ойлоолук менен балдарынын сабатын жоюуга аракет көрбөгөндүгү азыркы заманда таң калыштуу нерсе. Воспитанными быть, учить в школе, учить в школе, учить в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть, учить в школе, учить в школе, учить в школе. Сүйүн Курманбек, Айда Үлпер радиосу үчүн Ош шаарынан. Силер Тынчтыкты жана Согушту Чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана угаласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.